Ассалому алейкум, достор, менин подписчиктерим. Ушундай болгон 3×3 Хайтек стилинде сөрүүбүздү кылып атабыз. Бул жер Өзгөн шаарында. Не деген айыл эле, тууган? Алтын Булак айылындабыз. Ушундай природанын коюнунда 3×3 Хайтек стилинде сөрүү жасап атабыз. Көпчүлүк сурагандай эле, алдын кандай токуйсуңар, УСБнын алды токулушун көргөзбөпсүң дегендерге, ушундай кылып токулат, көргөзүп коелу деп, шахматный деп коебуз. Ушундай болуп ар устуктарга упор берилет, ушундай жерлерине дагы, торуна дагы. Андыктан заказды бере бересиздер, кызматыңыздардабыз. Кайсы жерге болбосун, кандай сөрүү болбосун, барып, үйүңүздөрдүн алдына барып, ушундай кылып установка кылып жасап беребиз. Ушундай уклон жерлерге деле ушундай түздүктү алып, уровеньдеп жасап беребиз. Азыр крышасын краска кылып аткан мезгилибиз. Бизди биринчи көрүп аткандар болсо, бизге подпискадан басып, лайктан басып, комментарийге ой пикириңиздерди калтырып кетиңиздер. Кызматыңыздарда мастер Илгиз.